Ассалому алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ YouTube каналыбыздын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр, саламатсыздарбы? Бүгүн биз сиздерге Өзгөндөн салам айтабыз. Ушул сиздер көрүп турган аттар, бүгүн кудай кааласа, азыр үч аябай жакшы жылкылар тартып көргөзөбүз. Мына биринчи сиздер көрүп турган жашы 2 асыйдагы, 5 жаштагы ушул тору улактын аты сатылып атат, достор. Алдыда дагы эки чоң барон дагы коюлуп атат. Ушул жылкы 2 асыйда улагы бар Өзгөндө. Мынакей, азыр сиздерге поворотторун көргөзүп коелу, кичине аз маз жүгүртөбүз, көп эмес азыр, себеби бул ат багууда турат, сууп атат. Ошондуктан, достор, аттын баасына токтоло кетсек, бул аттын баасы өтө жөндүү коюлуптур. Улакка жүгүрө турган, боюнун бийиктиги 1,60-65 сантиметр чыгат экен, азыр ал жактан өлчөп көрдүк. Баасы 120 000 сомго коюлуптур. Азыр жанынан, жакындан баасыгын айтып, тартып көргөзөбүз. Бул ат такага турушу өтө мындай мүнөзү жок, такага жакшы турат экен, эч кандай жардамчынын да кереги жок дейт. Баасы 120 000 сом. Түсү дагы, өңү дагы өтө мындай адамга жакын, жакшы ат экен, өңү дагы жакшы. Кичине мындай чуркат, бастырып көргүн. Мынакей, басыгын караңыздар, достор, ордунан камчысы жок жүгүргөн аттын баасы 120 000 сом. Андыктан алдыдагы номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Номери мен экранга коюп коем. Азыр аттын көкүрөгүнөн бери баарын тартып көргөзөлү. Тормозу, ордунан келип токтошу аябай жакшы экен, оозу жумшак, кыскасы, төп келишкен ат экен. Боюнун бийиктиги 1,60, 1,65 сантиметр. Эки асы болгондо бул ат дагы чоңоет. Андыктан жылкы сүйүүчүлөр, атка кызыккандар болсо, алдыдагы номерлерге чалып, Өзгөнгө келип көрүп кетсеңиздер болот. Бул номер, биринчи номердеги атты тартып көргөздүк. Азыр мындан кийин өтө чоң, өтө курч барон деген атты көргөзөбүз. Бою 1,72 сантиметр чыгат экен. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Бул биринчи номердеги ат болду, баасы 120 000 сом. Бул ат ышкырганда кете турган ат экен, свисток менен. Каймана аты Тору эле деп коюшат экен бул аттын, Тору. Мынакей, достор, сиздер күтүп турган жерде бул барон кашка ат келатат. Боюнун бийиктиги 1,72 сантиметр туура чыгат экен. Буну дагы өлчөп көрдүк. Бул барондун жашы жаңы асыйда экен. Караңыздар, өтө келишкен, сындуу, кыскасы, минип жүргөн адамдын дагы көркүн ачкан аябай жоон жолпу ат сатууга коюлуп атат. Боюнун бийиктигин айтып өттүм, достор, 1,72 туура өлчөп көрдүк. Караңыздар, азыр алды, аркасын, көкүрөктөрүн баарын тартып берейин. Бул улакка кириши өтө жакшы экен, топко киргенде ушундай сүзүп жүрөт экен. Азыр бул атты мындай чабып көргөзбөйбүз, күлүктүгү өтө күлүк экен, өтө күлүк. Мына көкүрөгүнүн жоондугун дагы караңыздар, кең көкүрөктүү. Азыр нары бери бастырайлы, аттын басыгын көрөлү. Каймана аты барон деп аталат экен, барондойдон кем калышпаган ат. Баасы 5000 доллар деп коюлуптур. 5000 долларды сом менен чагып көрсөк, 350 миң сомго айланат экен. Мындан мурунку тартып өткөн бойкадан аз маз чоңдук кылат. Андыктан, достор, ушул ат кимге жаккан болсо, тез арада тезинен алдыдагы номерлерге чалып, кайрылып, баалашып, соодалашып алсаңыздар болот. Кемин жакшы эле кылып кемитип берет, достор. Мына мен боюм 1,78 болсо, менден аз маз гана кичинек болуп турат. Ошоно 1,72. Бул атты азыр чабып көрбөйбүз, себеби дегенде азыр сууп аткан маал экен, сууп турат. Ошого атты бузуп алыш толук ыктымал. Ошон үчүн мындай нары бери эле бастырып, басыгын көрөбүз. Мындай жакындатып тартайын. Кызыккандар болсо, номерлерге чалыңыздар. Жаңасы дагы улака гарантия, топто сүзүп жүргөн барон. Баасы 350 миң сом, 5000 доллар. Достор, кызыккандар болсо, чалыңыздар. Чоң ат, сындуу ат, сүрдүү, кабактуу ат кимге керек болсо, чалсаңыздар болот. Бул азыр көргөзгөн экинчи номердеги барон болду. Бою 1,72 сантиметр, экинчи номер. Баасы 350 миң сом, 5000 доллар. Мынакей, достор, үчүнчү номердеги атты тартып көргөзүүнү биз баштайбыз. Бул жылкы жашы боюнча кунан, аябай курч жылкы көрүнүп атат. Ээсинин айтуусу боюнча дагы өтө курч экен. Бул атактуу миллиондук ат Долон деген аттын баласы экен. Долон деген миллиондук, ушундай улака күчтүү келген аттын баласы. Жашы боюнча кунан, курч жылкы. Боюнун бийиктиги 1,61 сантиметр туура чыгат экен. Баасына келип токтоло турган болсок, бул кунандын баасы 170 миң, 170 миң сомго коюлуптур. 170 миң сом, доллар менен айтканда, азыр биздин алыстагы туугандар, башка мамлекеттеги туугандар көбүнчө доллар менен айткыла деп айтышат. Доллар менен айтканда, бунун баасы 2500 долларга айланат экен. Өтө курч экен. Миллион деген миллиондук ат, Жалпакташтын Долон деген атынын баласы. Азыр жанынан, жакындан тартып көргөзөбүз. Кыскасы, энчиге ала турган болсоңуздар, келечеги ушунчалык бардай көрүнүп турат. Мына эки буттун аралыгын караңыздар көкүрөк менен. Азыр аркасын тартайын. Күлүктүгү өтө күлүк экен. Азыр бир сыйра нары бери чаптырабыз бул кунанды. Мынакей, чап ордунан кетишин караңыздар. Өтө алыстыкка дагы жакшы жүгүрөт экен. Буну байгеге дагы чапса боло тургандай көрүнүп турат. Повороту баары жакшы экен. Бул үчүнчү номердеги ат болду. 2500 долларлык Долондун баласы 170 миң сомго коюлуп атат. Кеми жакшы эле кемитип берет, достор. Эгерде ала тургандар болсо, WhatsApp номерин жазып койдум. Ошол номерге кайрылып байланышсаңыздар болот. Мына алдыларын тартайын, соорусун тартайын. Буттары баары таза, себеби бул өспүрүм болгон үчүн улукка үйрөтүп койсо, жакшы жакшы байгелерди алып берет деген ойдобуз. Мынакей, азыр кабактарын силерге көргөзүп коеюн. Кабагы, кабакты сүрдүү, күчтүү, мындай көрүнүп турат. Мына тиши. Мынакей, достор, сиздерге биз үч атты тартып көргөздүк Өзгөндөн. Эгерде кызыккандар болсо, алдыдагы эки номерге чалып байланышсаңыздар болот. Үчөө тең боло турган аттар экен. Саламатта калыңыздар, достор. Жарнамалар болсо, бизге кайрылыңыз: 0550 91 31 30. Менин атым Замир.